Nadirbek Alimbekovтың сөзіне жазылған ақ тілек деген ыр бар да. Бұл ыр ел арасында абдан тарап кеткен да. Мына ушул ырдың авторы аккордеондо мықты ырдаған ырчылардың қатарын толықтайды деп ойлаймын. Анан мына жылдызда күндөн күнгө жанат деп ойлойм да. Эмесе ошол ак тилек аттуу обондун автору Гүлмира Айдосова сиздердин алдыңыздарда. Ayazda gelip görüşkün
мен жүрсөм да ойлодун бекен мени сен. Азыр жаштар арасында дагы ушу аккордеонго кызыккандар көбөйдү. Бул абдан кубанарлык нерсе. Анан ушул кум төрдө ушу майда-майда алтындар чыгат экен да. Анан майда алтында теришет экен. Ал эми алтынчы өчөк тогуздороду уюп калган алтындар бар экен десеңиздер. Тогуздоронун чылгы алтыны Сыймык Бактылек уулу. Чыгамын түбү жок, саналарга батамын. Миңдерге жетелер, ак батасы атамдын. Издеп жүргөн бейшиң, таманында апанын. Азамат ер болган, бата болуп турбайбын. Жашоодо күдөлөтү жүсөң ичинен капа болуп турбайбын. Түгөндөгөн береке капа болуп турбайбын. Үйүндөгү базарын бала болуп ачып жумганча кеч кирет атаң ата сырдашалы кел досум өмүрүңдү барата тирүүлүккө адамдар бир бирине аманат киши көркүмөлөрдө көмөк болуп турбайбын агасына ээси турбайбы бир туугандар бир үйдө
чугамын түбү жок. Саналарга бакамын, эңдерге жетерин. Ак батасы атамдын издеп жүргөн бейишиң таманында апанын. Азамат эл болган бата болуп турбайбын, жашоодогу дөлөтү ата болуп турбайбын. Жаман сөздүн ичинен капа болуп турбайбын. Жакшы сагынган кучагын толгон жакшы, бактысыз турмушка басынганча баалаган жанга жар болгон жакшы. Жакшылык бактыга жетелете, жаштыкка өмүрдү тетелете. Жакшыдан жан дүйнөң азыктанып, кусалу көңүлдү арманду өмүрдү көкөлөтө. Сүйдүрүп издериң болгон жакшы, сүйүүнүн согуна тоңгон жакшы. Сүйбөгөн бир өгө сүйкөнгөнчө жакшыга жанашкан жолдор жакшы. Жакшылык бактыга жетелете, жаштыкка өмүрдү тетелете. Жакшыдан жан дүйнөң азыктанып, кусалуу көңүлдү көкөлөтө. Кусалуу көңүлдү арманду өмүрдү көкөлөтө. Сырдашып бир жүргөн достор жакшы, сыйлашып кармашкан колдор жакшы. Билбеске бирикпей кор болгончо, билгендин бийиги болгон жакшы. Жакшылык бактыга жетелете, жаштыкка өмүрдү тетелете. Жакшыдан жан дүйнөң азыктанып, кусалуу көңүлдү көкөлөтө. Кусалуу көңүлдү арманду өмүрдү көкөлөтө. Жакшылык бактыга жетелете, жаштыкка өмүрдү тетелете. Жакшыдан жан дүйнөң азыктанып, кусалуу көңүлдү көкөлөтө. Кусалуу көңүлдү арманду өмүрдү көкөлөтө. Кусалуу көңүлдү арманду өмүрдү көкөлөтө. Ой жетип кетипсиң.
Kimsin bu gezdi? Ürküme göz taştap tanıdana. Boy cetip yetipsin bu gezdi? Ürküme göz taştap tanıdana. Ardayım şok günü Boy cetip tatına kız buldum Çaçımdan ak pantik çok bugün Boy cetip tatına kız buldum Çaçımdan ak pantik çok bugün Nurlu cüzün kanday darkı Harmanısın Kanday dandın çınarım al Mütür özüne erkin Oğulmağınday Mütür özüne erkin Sizden aldırdım Caştıktın balalık çağındı Ayçı sen kay cirde kaldırdın Caştıktın balalık çağındı Ayçı sen kay cirde kaldırdın Nurlu cüzün kanday darkın Harmanı Gülüp koyçum, mağara
атасынан баласы кыйын чыгат деген заманда келип калды окшойт да. Анан бир үй-бүлөдө бир талант болсо, андан кишилер анын көлөкөсүндө калып калуу коркунучу дагы бар да. Ошондуктан мына биз дагы ушул көлөкөдө калтырбай, мына белгилүү обончу аткаруучу Майрамбек Осмоновдун иниси дагы бир Токтогулдун дагы бир чылгы алтыны Калыс Осмоновду чакырабыз. Өчпөсөйүм отун жаккан
жатат эңсе мене ай чалтын келер жагын кайсыл тара үмүтүн өтүп жатат эңсе мене ай чалтын келер жагын кайсыл тара түшүн бүтүшүн дагы сен жеттана күлкүңдүн изин көрсөм сага бара дүйнөдө сенин барын эстегенде көңүлдүн бүт кайгысы унутула дүйнөдө сенин барын эстей калса күнүмдүн кайгысы унутула деп жерди кездим көлдү кечтим өзүңө көп токшотуп азап чектим бактылуу болгум келет махабатта аруу кыз ачайып бир нурум төккөн жайып бир нурум төккөн аруу кыз ачайып бир нурум төккөн бактылуу болгум келип махабаттан элибизге көптөгөн ырлар менен таанылган обончу композитор Абидин Темиров. жеткен эми өзүңдү элестетип турар маган өксүсү басылбаган жаздын жели өксүсү басылбаган эй жаздын жели кар эктен кайгы жашы токтобой кусага тебеленип курган жүрөк мен үчүн татып келет бир кылымга өзүңсүз өтүп жаткан ар бир мүнөт өзүңсүз өтүп жаткан эй
ар бир үнү. Кезигип үшүбүздө жашоодо жолугушпа, мен сени сагынармын перзентин добушундай, сен мени сагынарсың перзентин добушундай. Эч качан бүтпөгөндөй күн сапары, менин да сагынычым бүтпөйт эми. Курманы болсун мейли махабатты, сагынып жүрүп ана жалгыз сени. Сагынып жүрүп ана эй жалгыз сени. Кайыр кош бакыран кыз бакты мени, эңсетер эми мени сенин деми. Жашатар шыңгыр күлкүң карда жүзү, жалбырактай жүп жумшак эриндери. Жалбырактай дирилдеген эриндери. Кезигип түшүбүздө жашоодо жолугушпай, мен сени сагынармын перзентин добушундай, сен мени сагынарсың перзентин добушундай. Мен сени сагынармын перзентин добушундай, сен мени сагынарсың перзентин добушундай. Mm-hmm.
Қарлығаш қайқып ұчым, қайқынып еткен ашым, шыдамым түгі баздап, тұрамын мен да шашып, сен тарап сыр бұланап, тобашым бұлыт басым, жүректі қатып жүрген, сырындай қойдым жасым. Құнсама елесің бе, қап жаздым келесің бе, қинаған құсалықты, қадыр кеш жеңесің бе. Құнсама елесің бе, қат жаздым келесің бе, қинаған құсалықты, қадыр кеш жеңесің бе. Құнсама елесің бе, қат жаздым келесің бе, қинаған құсалықты, қадыр кеш жеңесің бе. Қадыр кеш жеңесің бе. Белгілі обоншы атқарушы Хабибилла Азіретқұлов. Аттанған туған жер үшін, аттанған құтман ел үшін, гүл қойып ескер илаған ұлыңар жокерер үшін. Естелік жанына келіп еділер илабағылан ұлыңар түйір бізменен. Сезімді қиына бағылан жан беріп қанду қармаштан, қайтқан жоқ қайра бақыштан. Естелік болды емалар, түбілік отты жанышқан. Естелік жанына келіп енелер илабағылан. Ұлыңар түйір тұрбаймын, сезімді қиына бағылан. Сұшып таңды атардан, ұзатып күнді батардан. Түбілік түйірі тұршат, ұлыңар біздің қатардан. Естелік жанына келіп енелер илабағылан. Ұлыңар түйір бізменен, сезімді қиына бағылан. Естелік жанына келіп енелер илабағылан. Ұлыңар түйір бізменен, сезімді қиына бағылан. Енелер илабағылан, енелер илабағылан. Аккордеон қайрықтарының бүгін екінші саны болып жатады да. Осы өткен концертте, ұшыл концертті бір жарған бір ырчы болды деп, жаш ырчы, жаш атқарушы. Мына жылдызы күнден күнге жанып, популярдылығы күнден күнден артып бара жатқан Еркін Амангелдиев.
Құрматты замандастар, Қырғыздың мықтырлары аккордеонның қоштасында жаралған деп ойлаймыз. Мұнан арда ұшыл аккордеонның ұрдау өнері көлекөде қалбаса екен деп тілейміз. Анан әлбетте сіздердің қолдауыңызға мұқтажбыз. Күшіменен концертіміз соңына шықты. Қайырдан эфирден көрісқенше сақ саламатта болыңыздар.